Ассалам алейкум, мекендештер, жердештер! Бүгүн 25-октябрь, Москва шаарындабыз. Эгерде сиз курьер болуп Яндекс.Едага жумушка орношом десеңиздер, анда Яндекс.Еданын офиси ушул жерде, метро Бутырскаяда, Огородный проезд, дом 14-түн жанында. Метродон чыгасыздар, мындай, мындай болуп, пеш курьер болуп орношом десеңиздер, метродон чыгып эле мына светофордон өткөндө сары здание көрүнүп турат. Сары зданияда ушул Яндекс.Еданын офиси, главный офиси ушул жер, Огородный проезд, дом 12. Машина менен келем десеңиздер, Огородный проезд, дом 12. Парковка бул жерде жок. Мына бул жерден бурулуп өткөндө анан ал жерде Яндекс Таксинин стоянкалары бар, платный парковка. Же болбосо мына бул жерден жолдун нарягына картадан карасаңыздар, заправка бар, эки заправка. Ошо заправка парковка кылып коюп, жөө өтүп келсеңиздер болот. Болбосо метродон чыкканда эле жакын эле, азыр метронун ичинен тартып чыгабыз, мындай эле светофордон өтүп келсеңиздер, офистин адреси ушул жерде. Биз азыр мына бул жерде турабыз, Бутырскаяда. Эгерде центрден келсеңиздер, мындай келесиздер дагы, если сырт жактан келсеңиздер, мындай келип, ушул жерден, мына жерден чыгасыздар. Центрден келгенде центрден келген вагондун биринчи вагон жагына чыгасыздар. Если сырт жактан келсеңиздер, сырт жактан келген вагондун аркаңкы выход жагынан чыгасыздар. Адрес болсо Огородный проезд, дом 12. Мына Огородный проезд 1-2 деген жагына знакка чыгасыздар, мындайдан чыгып кетесиздер, мына ушул тарапка чыгасыздар. Бул центрден келген вагондун алдыңкы тарабындагы выход. Метродон чыкканда мына биринчи выходко чыгат экенсиздер, мына Огородный проезд 14 деген тарабына чыгасыздар. Мындай сол жака, метродон чыкканда сол жака буруласыздар. Выход 1ге чыгасыздар. Метродон чыкканда эле 5-10 метр басканда светофор бар. Светофордон өткөндөн мына кирпичный здание, ошол Яндекстин зданиясы, офиси. Ушул офиске киресиздер. Мына бул адрес, ушул здание. Бул жерде пеший курьер болуп иштесеңиздер болот, авто курьер болуп иштесеңиздер болот, складтарына сборкада иштесеңиздер болот. Документтер болсо паспорт, регистрация базадан чыгыш керек, ННН, СНИЛС керек, андан сырткары ДМС керек. ДМС бул медицинский страховой карта. Анан перевод паспорт сөзсүз түрдө керек. ID карта болсо да, загранпаспорт болсо да, перевод паспорт керек болот. Иштегендер болсо саат 10дон 8ге чейин иштейт. Базар күн, суббота күндөрү дагы иштейт. Мына жумушка орношом деп келгендер, булар бир жак чекесинде көрүнүп турат. Кулер бар, ысык суу, муздак суу, стакан чай, заварка, кофесинен бери, сахарынан бери бар бекер. Достор, ушул жерде азыр набор болуп атыптыр курьерлерге. Сборка, авто курьер, пеший курьер кылып. Азыр адресин дагы описанияга коюп коем. Ошол описанияга ссылканы алсаңыздар, картадан өзү көрсөтөт. Ошондой кылып келип жумушка орношсоңуздар болот. Төлөмдөр болсо ар жумасына төлөйт. Адрес: метро Бутырская, Огородный проезд, дом 12. Метродон чыкканда дом 14-түн жанында мына метро. Метрону да көрсөтүп коеюн мына жерин. Бутырскаяда. Туугандар, ушул видеону биздин мекендештер менен бөлүшүп коюңуздар. Кимдир бирөөлөр балким жумуш издеп жүргөндүр. Ошолор келип жумушка орношуп калышына себепкер болуңуздар.